Бизде, туугандар, мындай да: өлгөн адамга сөзсүз эле жылкы союш керек, кан чыгарыш керек, куран окутуш керек деп эле чектеп алганбыз да. Эй, өлгөн адамдын атынан мөмөлүү дарак тигип кое берсең, хадис айтылып атат, сизге дагы сообу жазылат, кимге ниет кылган болсоңуз, ошого дагы сообу жазылат. Ана кимге ниет кылган болсоңуз, ана ол сооп бир гана ушул кан чыгарып, кой союп же болбосо жылкы сойгон менен эле чектелген эмес да. Алхамдулилля, мына жолду элибизге айтышыбыз керек. Эми ушундай боло турган болсок, эгерде 6 миллион, 7 миллион калк 7 миллион дарак тигип кое турган болсок, элестетиңиз, машалла, көктөнүп, ана береке, ырыскын Алла берет. Биз кең пейил боло берели.